Мүмкүн эмес. Кетти. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Выпискасы деп койсоңуз. Чыгаргандагы биринчи, бул жугуштуу оорулар бөлүмүнөн чыккан биринчи бейтап сиз болосуз. Мындайын оорубаңыз, ден соолукта жүрүңүз, бала чаканын үзүрүн көрүңүз. Үчүнчү Эч бейтап. качан оорубаңыз. Мен сизге ден соолук тилейм, калганда. Хаммеңерге рахмат. Маң, тартып коюң, мен дагы тартып коеюн. Басамын, баспайынбы? Жок, баспайсыз. Өзү биринчи жаткан эже, биринчи чыгып аткан эже. Мен айтып коеюн, мынакей выпискаңыз. Үйдө дагы карантинде болосуз го. Майли, жакшы болуп кеттиң, э. Дагы жакшы үйүңүзгө жугузбайм деп коеюн. Кана, ошол эже, кана, бул жактын эмесин берсин. Кана, ошол эже. Ошол эже. Бизде деле общий мындай тартып коет. Азыр. Эй, учурашпаш керек да, башынан өтүп. Жок, куттуктайм, куттуктайм, ошол эже. Буну кыркабыз да, азыр тарта бериңиз. Айыгып, жакшы чыгышыңыз менен, э. Рахмат чоң сизге дагы, Алла ыраазы болсун. Ага, мээнетиңиз ыраазы болуңар, бала чакаңар ыраазы. Биринчи чыккан эмелери. Хаммаларга рахмат. Отдельно мен өзүм врачымга рахмат, каттан катта махаббат. Биздин жалпы медайымдар, дарыгерлер, кичи медайымдар баардыгы мына бүгүн узатып, биздин жарандарды коронавирус оорусунан айыктырып, инсандардын катарына, то есть жарандардын катарына кошуп атабыз. Мындан кийин бул бейтаптар ден соолукта, оорубай жүрүшүн мына тилектешпиз. Браво! Бул Айдаркулова.